жаңы адамдар эле эмес, жаңы адамдар. Албетте биз студиябызга кызыктуу конокторду, кызыктуу бизге маалымат бере турган конокторду чакырган салтыбызды эч токтотпойбуз, уланта бермекчибиз. Бүгүн болсо ден соолук жөнүндө сүйлөшүүгө дагы мүмкүнчүлүк жаралып турган учуру. Студияда бир эмес 2 Айнагүл эжекем отуруп калган маалы. Анткени бири өзүңүздөр билгендей бизде кесиптешибиз Айнагүл Мукамбетова, ал эми коногубуздун дагы аты Айнагүл эжеке экен. Тааныштырып өтсөңүз Айнагүл эже. Урматтуу Манас радиосунун армандары, дагы бир ирет саламатсыздарбы? Эфирде жаңы күн долбоору, микрофон башында бүгүнкү жаңы күн долбоорун жетектеп 9-дан бери сайрап жаткан ким? Жылдызбек Турсунбаев өзү. Жана Айнагүл Мукамбетова жардамга келди мага. Ооба, мен абдан кубанычтымын. Бүгүн ушу жаңырган 2017-жылы студияга мейман катары менин адашым келип отурат. Айнагүл Рыскулбекова, Бишкек шаардык санитардык эпидемиологиялык бөлүм башчысы. Куш келипсиз студиябызга. Саламатсыздарбы? Жаңы жылыңыз менен эжеке. Рахмат, бирге. Жаңы жылды жакшы тостуңуздарбы? Мекеме катары, жеке өзүңүз үй бүлөңүз менен дегендей. Жакшы тоздук. Жакшы дем күч менен кирдиңиздер жаңы жылга. Кудай буйруса. Келиңиз анда албетте баягы кайсы жерге барбаңыз, кандай жумуш кылбаңыз, кесибиңизге байланыштуу суроолор сизге узатылат эмеспи? Биз дагы ошол тууралуу суроолорубузду узата берели. Жалпы Бишкек шаарынын тургундары белгилүү болгондой 2016-жылдын декабрь айы бир аз кооптуу болуп, көп мектептер суукка байланыштуу, аба ырайына, климатка байланыштуу быйыл баягы сасык тумоо күч алып, мектептер жабылып калды. Кээ бир балдар сүйүндү болуш керек, окууга барбай калдык деп. Азыркы күндө жалпы Бишкек шаары боюнча санитардык эпидемиологиялык абал кандай, ушул жаатта маалымат берсин деп Айнагүл эже сизди студияга чакырганбыз. Анда Манас радиосунун армандарына ушул жаатта маалымат менен бөлүшүп өтсөңүз. Абдан жакшы. Бул маселеге көңүл буруп чакырып, ушундай элге маалыматты берип турганыңарга дагы бир ыраазычылык билгизем. Эми жалпысынан кичине айтып кетсек, маалымат берип, ОРВИ деп атпайлы, остро респираторный вирусный инфекция дегенди өзү кыргызча алып караганда бул дем алуу органдарынын түрдүү вирустардан козгоочу курч кармаган жугуштуу оорулар болуп эсептелинет да. Ал өз ичине сасык тумоонун вирусун, парагрипти, аденовирус, риновирус жана башкаларды камтыйт. Эми жалпы элдин бардыгы эле билет, бул оору сүйлөшкөндө, жөтөлгөндө, түшкүргөндө жугарын. Сасык тумоонун оорунун бул сезону деп биз октябрдан апрель айларын бөлөбүз. Ушул мезгилде бизде жалпы жумуштун бардыгы жасалып, бүт мектептерде, бала бакчаларда мониторинг жүргүзүлүп, негизи эле жыл боюнча жүргүзөбүз, а бирок ушул мезгилде биз өтө көңүл буруп, балдардын саны канча көбөйүп атабы, эмеге ооруканага жаткырылгандардын саны көбөйүп атабы, ошол мезгилде андан да көбүрөөк жумушту аткарабыз да. Эми быйылкы сезондун башталышынан тартып, башкача айтканда, октябрь айынын бүгүнкү күнгө чейин 31.000 адамдын арасында бул оору катталды. Ушул эле мезгилде салыштырмалуу былтыркы жылкыга бул көрсөткүч 80%га жогору болгон. Ал эми ооругандардын санынын арасынан 65% 14 жашка чейинки балдарды түздү да. Эми бул ооруду ошо октябрь жылыга эле жазалат, бир жыл бою, бирок ошо октябрдан баштап оорулардан алган жанагы лабораториялык изилдөөгө алган материалдардын негизинде бизде биздин өзүбүздүн лабораториядан 84 учуру сасык тумоосу деп чыкты лабораторный изилдөөнүн негизинде, и 26сы Б түрү деп чыкты. Ошондо ооругандардын саны дагы ошо менен дагы такталып жатат да. Эмеси чын эле быйылкы жылдын оорусу көбүрөөк катталды деп. Оорунун көрсөткүчү эпидемиологиялык чектен жылдын 28-жумадан тартып көтөрүлдү. Бирок бул айтып кетүү керек, 52-жумада оорунун саны 51-жумага салыштырмалуу 27%га кайра төмөн түшкөн. Азыркы күндө бизде эпидемический порог деп коебуз, эпидемиологиялык порогдон биз Бишкек шаарындагы ооругандардын саны төмөн түшүп, ылдыйлап азыр ооругандардын саны кадимкидей төмөн болуп калды.
Абдан жакшы. Демек баягы белгиленген чегинен төмөндө байкалган турбайбы? Бул мониторинг жүргүзүү тынымсыз эле жасалып турат да, туурабы? Адис катары айтсаңыз, ушу быйылкы өткөн жылдын этеги менен сасык тумоого чалдыгып ооругандар көбүн эсе баягы кадыресе колдонуп жүргөн дары дармектер жардам бербей жаткандыгын айтып чыгышты да. Эмне себептен ошондой болду? Сиз жогоруда айттыңыз, А түрү анан Б түрү аныкталды депчи. Же эки түрү кош келгени үчүн ушундай болдубу? Кээ бирөөлөрүндө А түрү менен оорушту, кээ бирөөлөрү Б түрү менен оорушту. Бирок быйылкы негизи эле эгерде туура дарыгерге кайрылып туура дарыланса, туура болсо, анда бат сакаят да. Анан бул жерден биз айтып кете турган нерсе бар. Температура көтөрүлүп атат, анан кичине ооруп калды десе эле ушу дары дармектерди врачтардын сунушу менен кабыл албай эле өздөрү ичип баштайт да. Кээ бирлери өз алдынча антибиотиктерди колдоно башташат. Бул ушу такыр эле туура эмес. Анткени сасык тумоодо сасык тумоо менен суук тийүүнүн негизинен бул вирус козгогучтары антибиотиктердин вирустарды өлтүрө албайт. Алар кайра көбүрөөк зыянга алып келет да. Муну билбей эле антибиотик кабыл ала берсе, адам жакшы болуп кетем деп өзүн ойлойт, бирок ал туура эмес болуп, ошонун негизинде пневмонияга чалдыккандар көп болуп калды. Ошонун негизинде дарыканага жаткырылгандар көбүрөөк болуп калды. Ошонун негизинде жаш балдар бири-бирине жугузуп көбүрөөк ооруп калгандар болду да. Ошон үчүн эгерде үйдүн ичинде бирөө эле ооруган болсо, дарыгерге кайрылса, туура көзөмөл алып, туура ошо вируска каршы жазылган дарыларды ичсе, анда экинчи балага дагы ошо жукпайт эле да. Ошону алдын ала туура дарыгерлер түшүндүрүп айтып беришмек, кандай сактаныш керек. Үйдүн ичиндеги бөлмөлөрдү улам желдетип туруу, балдардын чогуу бир үй бүлөдөгү болгон балдардын колдорун тез жууп, кир колу менен көздү кармабаш керек, мурдунун чел кабыгын кытышып атат деп кармабаш керек. Анткени себеби ошол жерде отурган вирустар ошону андан дагы күчөтүп, андан дагы дем алуу органдарынан ылдыйраак төмөндөткөнгө алып келип, анан көбүрөөк патологиясы күчөп кетишине алып келип атат да. Туура айтасыз. Демек баягы өздүк гигиенаны дагы сакташ керек экен. Ооба. Анан сиз Айнагүл айым адис катары айтсаңыз, ушул мен байкадым, шаардык аптекаларда мурдагыдай антибиотиктерге врачтын көрсөтмөсүз сатпай калышыптыр. Ушул дагы жакшы көрүнүш деп эсептейм. Сиз жогоруда айткандай, өзү билип эле иче бергенден дагы баягы кесепеттери ар түрдүү чогулуп жатат. Туурабы? Туура. Бул качан чыкты эле мындай? Бул деген ошо биздин саламаттык сактоо министрлиги тарабынан антибиотикти врачтын, дарыгердин рецеби жок бергенге тыюу салынып, ушу декабрь айынан бери аптекаларда берилбейт. Врачтын жазган рецеби боюнча антибиотиктердин баардыгы ошол боюнча болуп калды. Бул аябай жатып жакшы. Анткени себеби ошо жанагы өтүшүп кетүү, башка органдарга күчөп кетүү эмелерин азайтат да. Ошонун негизинде бул абдан жакшы болду. Азыр берилбей калды аптекаларда. Эгер берилгендиги тууралуу бир маалымат болсо, ага кандай иш-чара колдонулат? Мисалы, жөн эле баягы рецеби жок эле. Рецеби жок эле берилгендер болсо, анда ошо саламаттык сактоо министрлиги тарабынан атайын буйрук чыккан. Ошо буйруктун негизинде ар бирөөнү жоопкерчилик тартылат. Грипптин интернет булактарында грипптин бир башкача түрү экен деген маалыматтар жарыяланып атат да. Жаңылбасам тырмакчанын ичинде Гонконг деген. Бул тууралуу да айта кетсеңиз. Бул быйылкы катталган сасык тумоо оорусунун, мен жогоруда айтып кеткендей, А түрү бул кадимки эле сезондук вирус, кадимкидей эле H3N2 деп коебуз. Же болбосо англисче айтканда H3N2 А түрү. Бирок тиги А түрүнүн жанагы ичиндеги генетикасын караганда ошондой болуп эметилет. Бул кадимкидей эле сезондук грипп. Но баягы эски аталыш боюнча Гонконг деп аталып калган
түрү ушул эле, бирок бул сезондук грипп деп аталат, сезондук вирус. Мындай жаңы келген түрү же бир коркунучтуу баягы адамдын өмүрүн алып кете тургандай түрү эмес. Жок, андай эмес. Буну ошо кичине туура эмес түшүнүп алышкан. Бул сезондук эле вируска кирет, сезондук эле кадимкидей эле вирус. Bundan убактысында кайрылып туура дарыланса, бул эч кандай өнөкөткө алып келбейт. Жакшы. 0553001029 деген сандарга SMS жазыңыздар же болбосо WhatsApp'тан билдирүү жөнөтүңүздөр. Кадырман радио арбандар. Өзгөчө биз мына ошол грипп эпидемиясы жөнүндө кеп кылып жаткан учурубуз. Адисибиз Айнагүл Байсалбековна бизде конокто. Анда келген суроону узатып алайлы. Саламатсызбы, урматтуу Адис эжеке? Мурда куш грипп, анан кийин чочко грипп, анан кийин Гонконг грипп деп грипптин түрлөрү көбөйүп кетти. Илгери сасык тумоо деген эле түрү бар эле. Муну өзүнчө пиарщиктер эле чыгарып жаткан нерсеси эмеспи? Сиздер бул жагында эске аласыздарбы деген суроосун узаткан 5697 сандар менен аяктаган абонентибиз. Абдан жакшы суроо. Илгери ошо сасык тумоодо эле сасык тумоонун негизинде бир эле сасык тумоо деп дарыланып келген. Азыркы күндө медицина аябай жатып жетишкен. Азыркы күндө медицинада лабораториялык изилдөөлөр жүргүзүлүп, лабораториялык изилдөөлөрдүн негизинде ошол вирустун өзүнүн түзүлүшүн, ошонун генетикасын, ошол кандай болуп түзүлгөн, ошонусунун баардыгы такталган. Бул жалпы эле чочко тумоосу же болбосо куш тумоосу же азыркы Гонконг деп эметилбейт. Бунун 150ден ашык түрү бар. Ал илгери эле далилденген, илгери эле такталган. Аны көп жыл болду такталганына. Анан кийин азыркы күндө биз ошол такталган вирустун түрү боюнча биздин өзүбүздүн лаборатория толук изилдей алат. Ошол вирусту толук изилдеп, анан кийин кайсы жүрүп атат, кайсыл бизге келе атат деп биз эртерээк эле прогноз кылып, эртерээк маалыматты бере алабыз. Биздин өзүбүздүн лабораторияда ПЦР, полимеразная цепная реакция деп коет, ПЦР диагностика жасалат ошо вирустарга. Абдан жакшы экен. Айнагүл айым, айтсаңыз, ушул бүгүнкү күндө Бишкек шаарынын баардык мектептеринде кышкы каникул убагы, ушул кышкы каникул убагында сиз айттыңыз, эпидемиологиялык жалпы абал баягы турукташты, абал кооптуу эмес деп. Демек 9 январдан тарта биздин мектеп окуучуларыбыз өз мектептерине барышат да каникул бүткөрүп турабы? 9 январдан баштап толук мектеп окуучулары окууга чыгышат. Чыккандан кийин дагы эле биздин мониторингди биз узартабыз. Аны калтырып койбойбуз. Келген балдардын саны кандай болуп атат, толук келип атабы. Бизде күнүгө үй бүлөлүк борборлор, дарыгерлерге борборлоруна кайрылган балдардын санын күнүгө биз тактап алып туруп атабыз. Бул шаар боюнча жазалат. Андан тышкары республикалык инфекционный больницага канча оорулар түшүп атат, анын санын күнүгө тактап алабыз. Жана кайсы балдардын арасында оорулар көбүрөөк катталып атат. Азыркы күндө республиканская инфекционный больницага жаткандардын саны 30дан 60ка чейинки. Биз ошо жана декабрь айында көтөрүлгөндө, мына ноябрдын аягында көтөрүлүп аябай жатып, эпидемический порогдон биз көп өйдө көрсөткүчтө болуп аттык. Ошондо оорулардын жаткырылган саны 100ден ашык болуп аткан больницага. Азыркы күндө биз маалыматты күнүгө алып атабыз. Тез жардам көрсөткүч, тез жардамга, скорая помощько канча кайрылып атат ооругандардын саны, инфекционный больницага канча болуп атат жана үй бүлөлүк борборлорго канча кайрылып атат. Ошонун баарын эме кылып алып туруп, анан кийин жалпы шаар боюнча жыйынтык чыгарып атабыз да көрсөткүчтү. Ошондо өтө көп эмес, аз санда болуп атат. 14 жашка чейинки балдардын арасында көбүрөөк салыштырмалуу чоңдорго. Республикалык масштабты алып карасак, кайсыл аймакта көбүрөөк катталат? Же Бишкек калаасында көбүрөөкпү? Негизи республикалык эмесин караганда Бишкекте көбүрөөк. Негизи бизде ички миграция ушу Бишкек шаарына токтолгондуктан, Бишкек шаарында калктын көбүрөөк катмары жашагандыктан Бишкек шаары боюнча маалыматтарды берип өттүңүз, Айнагүл айым. Бирок негизинен ушу бир алгач ноябрь айынын аягы, декабрь айынын башы менен Бишкек шаарындагы ушундай эпидемиологиялык абал
Андан кийин аймактарда да болгондугун биз кабардарбыз. Республиканын Талас областы, андан кийин Ысык Көл областында ушундай катталды. Быйылкы өткөн жылдын аягы менен болгон ушу сасык тумоо дейли, курч респиратордук мүнөздөгү оорулар. Быйылкы жаңырган жыл жакшы жылдардан болсун, оору сыркоо азыраак болсун, туурабы? Анан сиздер жүргүзүп жаткан иштер массалык маалымат каражаттарына чагылдыруу жагы дагы колго алынсын, көбүрөөк баягы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатабыз, абалды мониторинг жүргүзүп жатабыз деп айттыңыз, үй бүлөлүк дарыгерлер борборлору менен. Ушул маалыматтарды кандай, эгерде ооруп калса, сиз адис катары ушунча студиябызга келип калган соң баягы ооруларга алгач ооруп калганда кандай мамиле жасаш керек, адис катары өзүңүздүн кеңешиңизди берип өтүңүз. Анда өзүмдүн кеңешимди берип өтсөм, ошо жана айтып өткөндөй, үйдү тезде желдетүү керек, эшикке чыгып балдар ойногондо, үй бош болгондо. Андан тышкары, желдеткенден тышкары ошо 1-2 маал нымдуу чүпүрөк менен тазалаш керек. Анан балдар ойноп келгенден кийин, жосо мектептен келсе, бала бакчадан келгенден кийин ушу үйгө киргенде колду жуугузуп, анан кийин тамакка отургузуп, жосо башка жумушту жасаганга ошону эң биринчи биздин бере турган кеңешибиз. Ооба. Андан тышкары дагы бул ооруп калган учурда же болбосо ошо баланы оорутпаш үчүн биз ичип аткан тамактын дагы рационун дагы аябай эме кылышыбыз керек да, байкап турушубуз керек. Ошо бир күндө өзү негизи бир суткада адамга 70-тен 100 граммга чейин белок талап кылынат. Ушуга көңүл буруш керек да, балдарга быштак бериш керек, жумуртка бериш керек, балык бериш керек, эт жана буурчак да, буларда белок көп болот. Ошо 70-тен 100 граммга чейин балдарга аракет кылыш керек. Андан тышкары күнүгө 5 түрдүү жашылчаны жегизгенге аракет кылыш керек балдарга. Жана өзүбүз деле кошо. Мисалы бул кызылча, сабиз, капуста, түрп, сарымсак болсун, ушулардын баарын бириктирип эле күнүмдүк норма 150 грамм болуш керек ушул жеген жашылчаларды. Буну ошо өсүмдүк майы менен аралаштырып, анан кийин жесе организмге батыраак сиңишине алып келет, жакшы болот. Өсүмдүк майы менен аралаштырмайынча жесе дагы бул көп жакшы сиңбейт. Андан тышкары бул чоңдорго кичине кофени азайтып, чайдын ордуна компотко аралаштырса болот, же болбосо имбирь, кардамон, жосо корицаны кошуп эле кадимки эле кайнак суга ичсе, бул дагы аябай жатып, кан тамырларды кеңейтип, кан айлануусун жакшыртып, жылуу жүргөнгө алып келет. Андан тышкары бул алмурут, кара өрүк, кактарын, мейиз, жаңгак, бал аралаштырып койсо, бул абдан иммунитетти көтөрөт, тамактын жакшы сиңирүүсүнө алып келип, ичти катырбай жакшы организмге сиңет. Минералдарды унутпашыбыз керек. Бул минералдарды канчалык көбүрөөк жесек, ошончолук минералдар дагы бул бай азыктарга алып келет. Бул көк чөптөр, зайтун, күн карама, йогурт, сыр, ошо менюда бул болуш керек да, күнүгө болгонго аракет кылышыбыз керек. Жана күнүгө 1 стакан анардын ширесин эгерде колдон келсе, ошону ичип койсо, балдардын иммунитетин көтөрүп, бул деген гемоглобинди көтөрөт дагы, балдардын жалпы организми өйдөрөөк болот. Анан кадимкидей эле күнүгө жасап аткан шорпого ошо сарымсакты кошуп, пиязды кошуп берсек, бул абдан пайдалуу болот дагы, бул дагы көп нерсеге алып келет. Анан бул сарымсакты белгилеп кетким кетет. Мында фитонциттер бар составында сарымсакта. Анан ошо кандай эме болбосун, организмге даже вирус кирген болсо, ошо фитонциттер ошонун азайышына, ошонун жок болушуна бул дагы жардам берет дагы, бул кадимкидей сактайт. Ушундай кыскача кеңешимди бере алам. Бизде СМС суроо бар экен. Эжеке, саламатсызбы деп башталат бул СМС суроодо. Эпидемиялык оорудан бир гана грипптен коркушубуз керекпи же башка дагы оорулар барбы? Гриппти аябай эле актуалдуу кылып жиберген жокпузбу деп Жумагүл деген угарманыбыз.
негизи инфекционный оорулардын 40тан ашык түрү бизде катталып, ошолордун баардыгына биз анализ жүргүзүп Бишкек шаарында жасайбыз биздин борбордо. Анан кийин ар бир ооруду ар бир өзүнүн сезонуна жараша, мезгилге жараша ошонун актуалдуулугун силерге окшогон жакшы журналисттер менен чогуу көтөрүп, элге билсин, элдин астында ошо маалымат дайыма такталып турсун, эл кандай өзүн ошо мезгилде алып жүрүш керек деп ошонун үчүн көтөрүлүп, ушундай эфирге дайыма чыгарып атабыз. Чогуу ошоңорго рахмат. Азыркы мезгилде бизде ошо респиратордук вирустук инфекциялардын көтөрүлүшү, анан кийин ошо сасык тумоо, мынакей сасык тумоо оорусу көтөрүлүшү деп ошону эме кылып атабыз да, айтып атабыз. Жалпы элге маалымат. Бул болсо дагы жакшы көрүнүш болуш керек. Демек, башка баягы эпидемиологиялык курч мүнөздөгү оорулардан Кудай сактасын дегенге барабар да. Демек, элибиздин арасында баягы бирин-экин оорулар болуп калбаса, өтө эпидемиологиялык абалга келгидей коркунучтуу оорулар жок экен. Анда болсо биз уктурубузду акырындан жыйынтыктай берели. Биз эмнелерди сурай албай калдык сизден, баягы айтайын деп келип айтылбай калган пикирлер калбасын, урматтуу Айнагүл Байсалбековна. Жалпы көп нерселерди айттык. Анан кийин эгерде үйдөн кичинекей ошо жалпы дене табынын көтөрүлүшү байкалса, баланыкы кичине алсырап бир нерсе болсо, ошо үйдөн бирөөдү ооруп атат кичине деп кичине эле бир нерсесин байкоо эме кылса, дарыгерлерге кайрылаарын суранар элем. Анткени себеби ошо толук диагнозду тактап, толук дарыгердин көзөмөлү менен жаздыртып, ошо толук дарыгердин көзөмөлү менен дарылангандарды каалайм. Анан кийин андан тышкары азыркы январь айы, февраль айы дагы бул оорулар катталышы мүмкүн, катталат деп күтөбүз. Ошон үчүн оксалин майын унутпаш керек. Оксалин майын ошо мурундун көңдөйчөлөрүнө эле канча жашка чейин? Төрөлгөндөн баштап бардык жашка боло берет. Анткени себеби бул зыяны жок эч кандай. Оксалин майын эртең менен сүйкөнүп алып эшикке чыкса, бул май өткөрбөйт, вирусту кармайт, вирусту нары жибербешине алып келет. Анан кийин балдарды көчөдөн келгенден кийин жалпы ошо шалфей, ромашка, календула деги эле көп чөптөр бар да, өзүбүздүн Кыргызстанда өскөн. Даже эшиктин алдында гүл катары деле тигип атабыз. Ошолордун суюктугу менен, ошолордун настойкасы менен чайкатып койсо, бул абдан жакшы профилактика болот. Колу бетин, тамакты өзгөчө тамакты чайкап койсо, бул ошо эшиктен биз болбой эле баары бир көп нерсени жутуп келебиз, тамагыбызда сакталат. Анан ошонусун бир сыйра профилактика кылып чайкап балдарга үйрөтүп койсок, бул аябай жатып, бул дагы бир өзүнчө иммунитетти сактап, өзүнчө бир жардам берет. Абдан жакшы. Демек, эң башкысы профилактика экен. Анан баягы ооруп калганда дарыга күчүбүздү чыгарбай, ага чейин иммунитетти көтөрүп, баягы ооруну алдын алганга үйрөнөлү. Туурабы, Жылдызбек? Соңку СМС тыштан келгенде ар дайым бизде апабыз колубузду спирт же болбосо арак менен чайкатат дейт. Бул ошол грипптин алдын алуусуна жардам береби, бербейби деген суроо. Жардам бербейт. Туура эмес. Спирт арак менен чайкатпаш керек. Спирт арак менен колду андайды жууганга болбойт. Колду самындап эле, кадимки эле самын менен жууш керек. А эгерде кандайдыр бир колдо вирустар же болбосо бактериялар бар болсо, ошо спирт колго кайра көп убакытка чейин сакталышына жардам берет экен. Ошон үчүн болбойт ал. Аны колду самындап эле, кадимкидей эле самындап жууганда дагы туура самындап жууш керек. Жакшы көбөртүп самынды, колдун салаларын кошо самындап жакшылап жууш керек. Демек, урматтуу угарман, уктуңуз адистин кеңешин, арак же болбосо спирт колдонбой деле кое берсеңиз болот экен. Урматтуу Манас радиосунун армандары, эсиңиздерге салалы, бүгүн студияда мейманда Айнагүл Рыскулбекова болду, Бишкек шаардык санитардык эпидемиологиялык борбордун бөлүм башчысы. Сизге ыраазычылык билдиребиз, убакыт бөлүп таң эрте келип Манас радиосунун армандарына ушундай пайдалуу кеңештерди бере алдыңыз деп ишенем. Микрофон узаталы, эркин микрофон болсун, каалагандай кайрылуу жасасаңыз болот. Рахмат. Ушу жалпы калаакка бардыгына кирип келген жаңы жылыңар менен куттуктаймын. Ден соолукта болгула, ишиңерде ийгилик болсун, ар бир үй бүлөдө бакыт болсун,
жыл ийгиликтин жылы болсун, айтканыңыз ден келсин. соолукта болуп оорубагыла. Иштериңизде эч качан кыйынчылыктар болбосун. Жалпы калай калкыбыз чындап эле ушундай эпидемиологиялык ооруудан алыс болсун. Чоң рахмат атайын убактыңызды бөлүп эфирге келгениңиз үчүн.